Ошо себептен субханалла балалы болгонуңарга сүйүнбөгүлө. Өзүң тарбиялуу болсоң сүйүн. Эгер сен адеп ахлак жок боло турган болсо, 10 бала туудурганыңан пайда жок. Ошондой. Ошо себептен субханалла кээ бирлерге мен айтам, Кудайга шүгүр деп айтып туруп, балким бир жерин кемдир, адебиң же бир нерсең туура эмес болот, оңол деп коям. Билем субханалла 10 баласы бар, оны 10 тарапты карап турат. Бирөөнүн 10 кызы бар. Бирөөнүн 10 кызы болуп, бир эркек баласы болгон бар. Бирөөнүн бир кызы болуп, 10 баласы бар. 10-ның бирөөсүнө да батпай калган. Ошо себептен субханалла, ошо балалы болгонуңарда Мухаммад деп коюп коюш жакшы. Ошо Мухаммадтай кылып тарбиялашып оор да. Макулбу? Бала маселеси оор.